Мынакей, туугандар, 35-40 литр. Менен булар возвраты менен. Мынакей, туугандар, булар эми сүт багытында болот да. Акуска кетти экөө тең. Өткөнкү чыгарылыш боюнча бир токтолуп кетпейсиңби? Өткөндө уйлар кандай болду? Бир эки Бир жума. кетип калды. 2 күндө эле сатылып кеттиби? Машалла. Андан эми уй Мына. калбады бу жерде. Ошон үчүн баягы жетишип калыңыздар деп айтабыз да чалып. Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, жалпы мал чарба көрөрмандары, саламатсыздарбы? Бүгүн 18 март 2026 жыл. Туугандар, ушул экранда турган бооз уйлар сатууга чыгып жатат. Кунажындар дагы бар. Биз менен болуп, каналды колдоп көрүп туруңуздар. Кармаган орозоңуздар кабыл болсун. Буюрса, мынакей, саналуу күндөр калды орозонун бүтүшүнө. Анда эмесе баштайбыз. Ассаламу алейкум. Алейкум. Кандай, Бектур? Иштериң жакшыбы? Мына, Бектур деген инибиздин коросундабыз, туугандар. Ушундай уйлар чыкты. Ушулардан баштайбызбы? Ооба. Буюрса. Кандай порода ушул? Черный пестрый бар. Черный пестрый. Экөө теңби? Экөө тең. Көз тийбес, могу өтө жоон экен, э? 35-40 литрден сүт берген уйлар ушулар. Экинчи туут. Мынакей, туугандар, 35-40 литр. Менен булар возвраты менен. Мынакей, туугандар. Булар эми сүт багытында болот да. Акуска кетти экөө тең. Мына, запуска кетиптир. Канча айдан бооз? 8 айдан бооз. 8 айдан бооз. Баягы картинка кинодогудай го буларың, э? Анда эмесе, туугандар, чекеден маалымат алабыз. Мунун Бойлору чоң, бир чоң. 45тен кем эмес. Бой, э? Баасычы? Баасы экөөнү 360тан алды. Ар бирин 360 миң сомдон экөөнү. Мына, желин жакыныраактан, жакыныраактан көрсөтөлү. Бооздугу канча мунун? Бул деле ошо 8 ай ошо. 8 ай бооз, э? Ооба. Кенен экен. Мына, артынан да көрсөтөлү, туугандар. Мынакей. Үстү диван го я. Туугандар, көрүңүздөр, видеого лайк басып, каналга катталганды унутпаңыздар. Башка мал чарба көрөрмандарга бөлүшүп коюңуздар. Айта бер. Швиц Ала-Тоо аралаш. Швиц Ала Тоо. Мына. Канчанчы туут эми ушун? Үчүнчү туут. Үчүнчү туут, э? Мына, сүт багытындабы бул? 8 ай бооз. Мына, желиндерин көрүңүздөр. Узун, чоң. Узун. Эттүү экен, э? Машалла, көз тийбесин. Жакшы экен. 25 литрден жогору берип жүргөн. 25 литрден өйдө берген. Буюрса. Калаага жүргөн уйлар, баягы жайытка. Жайытта, э? Тоо жүргөн уйлар, э. Мынакей, туугандар. Доставка боюнча уюштуруп бересиң, маселе жок. Доставка маселе жок. Буюрса, уюштуруп берет. Баасычы? Баасы 320 миң. 320 миң сом, мынакей. Бүгүн канча баш? 4, 5. Эле. Могу кунажындар бар экен. Чоң уйдан төртөө бар экен, э? Бул бешөө. Булчу бул? Бул да швиц уюмна. Швиц. Бул да өтө чоң, жоон уюм. Жоон экен. Мына, көрүңүздөр. Алысырактан тартып көрсөтүп атабыз. Салып атат мына. Мынакей, желиндери. Канча литр берет муну? 27 литр берет. 27 литр сүт берет. Мынакей, желиндерин, үрптөрүн көрүңүздөр. Тишин көрсөт. Канчанчы туут? Мүйүзүнөн эме бойлуу. Ооба. Көрсөт. Үчүнчү эле туут мына. Жаш экен анда. Мынасы. Болду. Мүйүзү баягындай болуп турса, картаң уй. Мына, кольцолорун деле көрсөтсөңүз. Мынакей. Кольцолорунан билесиздер, тишинен билесиздер. Баасычы? Баасы 360 миң. 360 миң сом. Чоң, жоон. Жоон экен. Таза швиц. Таза швиц, туугандар. Бирден лайк басыңыздар ушул уйларга, туугандар. Өтө мыкты уй экен, чынында эле. Көрүнүп турат эми. Булчу кунажынбы? Бул экинчи туут. Экинчи туут азыр боозбу? Бооз, 8 ай берет. 8 ай бооз. Экинчи туут. Мынакей. Бойлуу экен, э? Мынакей. Бул кандай порода? Швиц бул да. Бул дагы швиц, э? Баасычы, баасы? Баасы 260 миң. 260 миң сом. Мынакей. Түшүрүп бересиң жолдоруна. Анча. Анча мынча жолдоруна түшүрүп берет экен, туугандар. Мынакей, көрүңүздөр, келип көрүп алам дегендерге Чүй облусу, Москва району, Беловодскийдин Сретенка деген айылда мына уйлардын уйлар экен. Мынакей, көрдүңүздөрбү, туугандар? Анан могу кунажындар бар. Булар биринчи тууттарбы же кунажын качелектери да барбы? Жок, мына качелектер мына. Бул биринчи туут. Бул биринчи туут, бирөө эле экен, э? Канча ай бооз эми мунун? Бул 6 ай бооз, баласы урунат. Баласы урунат, 6 ай бооз. Биринчи туут. Биринчи туут. 1.35. Бою 1.35. Мынакей. Канча баасы? 185 миң. 185 миң сом. Швиц порода. Ден соолуктары жакшы баарынын, э? Буюрса. Анан булар? Андан бул мына бука даяр кунажындар. Букага даяр кунажындар. Мынакей, чекеден көрүңүздөр, туугандар. Төрт баш экен, э? Төрт баш экен. Мына, төрт баш. Мунун баасын кандай, бир коесуңбу же бирден? Бирден алса деле болот, төртөөнү бир алса бир деле алса болот, э? Булардын жаштары кандай болуп калат ошондо? Жаштары мына, ага 1 жаш. Бул 1 жаш. 1 жаш, бул деле почти. Бул дагы 1 жаш. 1 жаш 3 ай, 1,5 жашка чейин. 1,5 жашка чейин, 1 жаштан 1,5 жашка чейин. Мына, могу дагы кенен экен, аттарынан көрсөңүздөр. Шиистер да булар экен. Таза шиитстер экен, эттүү, ден соолуктары дагы жакшы экен. Бунун бааларын айт эми, баягы эр бар баалар. 150 миңден. 150 миңден төртөө тең, э? Ар бири. Төртөөнү бир алса, түшүп беребиз жакшы. Түшүп бересиң, э? Бирден алам дегенге 170 миңге чейин мына. 170 миң, э, могу, э? 160. 160 болуп калат дейт бирден алса, анан дүңүнө 150дөн дейт. Мына, сүйлөшөсүңөр. Дүңүнө алса кичине. Ооба, түшүрүп бересиң. Сүйлөшүңүздөр, туугандар. Мынакей, экранда номер бар. Келип көрүп алам дегендерге, мына, айттык адрес боюнча бүт маалыматын. Анда соодаңа береке берсин, Бектур. Кимде ким алган болсо, ушул уйларды буйруп, насип кылсын. А, дагы барбы? Жүр анда. Мынакей, ушул эки торпок, э? Мына, эки торпок, ургач торпоктор. Мына, туугандар, булардын канча жаш, ай? 5 ай, 6 айлыктар. 5-6 айлыктар, э? Сурагандарга. Ушундай торпоктордон алам дегендерге, мына, туугандар. Балдар. Сүт уйдун балдары. Мына, достор, ушундайлардан деле алам дегендер болсо, сүйлөшүңүздөр. Баасычы экөө? 75тен эле берем экөөнү. 75тен. Мынакей, 75 миңден берет экен. Экөөнү бир алсаң, мынау 80 болбосо. А, бул 80. 75 болот. 75 дейт. Мына, экрандо номерге чалыңыздар. 5 айлык, 6 айлыктар. 5-6 айлыктар. Экөөнү алам дегендер болсо, чалсаңыздар, доставкаларын уюштуруп берет жети областка. Булар сатылбайт. Ооба, эми алар өзүбүз. Өзүңөрдүкү, э? Мына, туугандар, анда мына ушундай, достор, чала бериңиздер. Булар деле өзүбүздүкү ошосо. Ошо экөөнү, э? Экөөнү сатат экен, туугандар. Жакшы. Мына, азыр могу уйлардын алдынан көрсөтүп коеюнчу. Өткөнкү чыгарылыш боюнча бир токтолуп кетпейсиңби? Өткөндө уйлар кандай болду? Бир эки Бир жума кетип калды. Э, 2 күндө эле сатылып кеттиби? Машалла. Андан эми уй Мына. калбады бул жерде. Ошон үчүн баягы жетишип калыңыздар деп айтабыз да, чалып сүйлөшүп алам дегендерчи. Мына, жанагы кунажындар, алды жагынан көрсөтүп атам, туугандар. Мына, а мына чоң уйлар, достор. Мынакей, көрүп келип алсаңыздар болот. Булар келишкен уйлар экен, көз тийбесин. Негизи сенде жакшы уйлар болот. Мына, туугандар, ооба, кызматтасың. Мына, ушундай уйларды таап берип атат. Элдер алып атат, туугандар. Мына, 2 күндө түгөнүптүр. Өткөндө бир жума мурун келип тартып кеткенбиз, туугандар. Андыктан кайрылыңыздар номерлерге. Туугандар, мынакей, таза швиц ушул уй дагы сатылат. Көрүңүздөр, бул уй негизи тууган. Мынакей, видеодо баягы тууайын деген видео экен. Көрүңүздөр, 30 литр сүт берип атыптыр эркек музоосу менен. Мына, бул швиц породасындагы уй, туугандар. Көрүңүздөр, музоосу эркек. Мына, алдыда көргөзөбүз. Мынакей, музоосу. Бул уйдун баасын, туугандар, эркек музоосу менен, туугандар, мынакей, уйдун баасын 470 000 сом дейт. Болоору 30 литр сүт берет экен. Үчүнчү туут, жанакы музоосу менен сатылат, туугандар. Чалыңыздар, муну дагы алсаңыздар болот.